Ассаламу алейкум, Султан KG каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөр. Мына эки бульдозер деп коеюнбу, тамашалабы, эвакуаторду көрдүңүздөр, туугандар. Булар сатылбайт. Булар биздин өзүбүздүн мекендештер, кызматта 24 саат, туугандар. Эми Кудай сактасын го, машинаңыз бузулбасын, ДТПга кабыл болбоңуз. Бирок если вдруг болуп калган болсоңуз, биздин өзүбүздүн мекендештерге кайрылсаңыздар болот. Мен Ютубка «Эвакуатор Москва» деп туруп эле номерин жазып коем, туугандар. Ютубка «Эвакуатор Москва» деп жазсаңар эле сразу чыгат да поисковиктенчи. Өзүбүздүн мекендештер, туугандар, 24 саат кызматта экен, Москванын любой жеринде дейт. Москвада азыркы убакытта беш машина бар экен. Кудай кааласа, дагы дальнейшем расширениясы болот экен буюрса. Беш машина тең Москванын төрт бурчунан, кааласаңыздар, областтан, любой жерден алып келип берет экен. Главныйсын айтайынбы, туугандар, баасы, эвакуатордун кызмат акысы 20%. Султан KGден келдим десеңиздер, 20% арзандатып берет. И еще плюс ошо 20%тин ичинде, туугандар, башка эми мисалы мына орустардын же болбосо башка эвакуаторлордун кызматынан арзаныраак, еще плюс андан дагы 20%, кудай кааласа, сиздерге скидканы кылып берет. Сиздерге кандай кызматтарды кылат, колдон келишинче көргөзүп берейин видеонун жүрүшүндө, туугандар. Могу машиналарды көрүңүздөр. Машиналардын состояниялары, кудай кааласа, эч качан жолдо калтырбайт дейт. Бул машина, эвакуаторлор бар жогун сиздердин машинаңыздарды, кудай кааласа, аманатты өзүңүздөрдүн устаканаңызга чейин жеткизип берет экен. Мынау экөө, туугандар, если вдруг баллондоруңуздар такыр айланбай калса, кээ бир эвакуаторлор бар да, анандай трос менен эле зордуктап эле, тартып эле неме кылып коетчу, тартып машинага жүктөп коет. Андай эмес, могул экөөнү коет экен, өзүнүн мынабул экөө айланат экен, ушул менен тартып алып чыгып берет экен. Бул жерде огнетушитель, а бул болсо кээ бирки машиналардын баягы крючоктору жок болуп калат, ошол дагы проблема болот. Мунуну астына мостко же рычагка байлап туруп тартып чыгарат экен. Набор ключтөрү дагы бар экен, туугандар. Машинаңыздардын эми баллондору айланбай же болбосо такыр баягы шалтай балтай болгон моментинде баллондорун бышытып же болбосо чечип чыгарып туруп өздөрү кылат экен бар жогун. Колубуз деле эми, кудайга шүгүр, өзүбүздүн ишибизге так жана акыйкаттуу ишти кылабыз дейт. Домкрат дагы бар экен, туугандар. Беш машина Москванын төрт бурчунда, любой момент чалсаңыздар, астыңыздарга шыр этип барып калат экен, туугандар. В общем, номерине чалам, номерин жазам описанияга. Номерине чалып, кызматты смело кайрыла бересиздер. Машина, беш штук машина бар экен. Эми биздин мекендештерге эвакуатор деген нерсе эми чындыгында өзү керек да. Баягы кээде машинаны чындыгында көптөн бери туруп калат же болбосо бузулуп калган моментте эвакуаторду таппай калабыз да өзүчө. Ошол моментте ушу биздин кыргыз туугандарга кайрылсаңыздар, сиздерге 24 саат бою кайрылып кызматты кылышат экен, туугандар. В общем, номерине чалам, смело кайрыла бересиздер. Бул балдар акчасын деле келишимдүү кылып, баягы өзүбүздүн мекендештерге поддержканы кылабыз дейт. Могул эмблеманы көрүп калсаңыздар, «Ассалам алейкум» деп коюңуздар. Өзүбүздүн мекендештер экен, туугандар. Бул деген аябай жакшы да, ушундай даражага чейин жетишип, эвакуаторлорду ушинтип линияга чыгарып, биздин мекендештер ишти кылып аткан болсо, аябай жакшы. Колдоп коюңуздар, туугандар. Баарыңыздарга ийгилик. Ассалам алейкум. Могул жумуштарын өздөрүн так аткарышат экен. Могул номер иштейби, иштебейби? Бул башка номер окшойт, а? Могул, если что, дагы мына жерде визиткалар дагы турат. Азыр номерин дагы калтырам, туугандар. Услуга эвакуатора 24 саат. Эң главныйсы баасычы, баасы шоколад эле болот силергечи. Кызматты кылышат. Баарыңыздарга ийгилик, аман болуңуздар, сак болуңуздар. Ассалам алейкум.